өнөктүгүнө карата шаардык кеңешке талапкер болуп жаткан саясий партиялардын теледебаттарынын 3-күнүн баштайт. Саламатсыздарбы? Добрый вечер, уважаемые телезрители и радиослушатели. В эфире общественного Первого канала и Биринчи радио. Третий, предпоследний день теледебатов в рамках повторных выборов депутатов в Бишкекский городской кеңеш. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер түз эфирди коомдук Биринчи каналдан жана Биринчи радиодон көрүп тыңдасаңыздар болот. Андыктан биз менен болуңуздар. Прямая трансляция доступна также в эфире Биринчи радио. Уважаемые телезрители, позвольте представить участников сегодняшних теледебатов. Аны эмесе бүгүнкү дебатка аянтчага келген саясий партиялардын өкүлдөрү менен тааныштырсак, Столица саясий партиясынан Бишкек шаардык кеңешинин депутаттыгына талапкер Аскат Азарбеков. Лидер политической партии Айкөл Кыргызстан Бакыт Керимбеков. Күч биримдикте саясий партиясынан Бишкек шаардык кеңешинин депутаттыгына талапкер Мирлан Парханов. Председатель политической партии «Партия зеленых Кыргызстана» Эркин Буликбаев. Замандаш саясий партиясынын лидери, ошондой эле Бишкек шаардык кеңешинин депутаттыгына талапкер Аскар Өмүракынов. Саламатсыздарбы, урматтуу талапкерлер, бүгүнкү дебаттык аянтчага кош келипсиздер. Алгач дебаттык эфирдин эрежелери тууралуу маалымат берсем, бүгүнкү эфирдин жүрүшүндө ар бир талапкерге жалпысынан 17 мүнөттүк убакыт каралды. Анын алгачкы 1 мүнөтүн жана акыркы 1 мүнөтүн сиздер кириш сөз, ошондой эле корутунду сөз үчүн колдоносуздар. Ал эми биринчи раундда сиздер алып баруучулардын суроолоруна жооп бересиздер. Бул раунд үчүн 8 мүнөттүк убакыт каралды. Экинчи раундда бири-бириңиздерге суроолорду узатып жооп алсаңыздар болот. Бул үчүн 7 мүнөттүк убакыт каралды. Уважаемые кандидаты, позвольте продублировать правила теледебатов и на официальном языке. Каждому из вас будет предоставлено по 17 минут личного эфирного времени. В первом раунде вы ответите на вопросы ведущих. Для этого каждому из вас будет отведено по 8 минут. В следующем раунде вы ответите на вопросы своих оппонентов. Для этого вам отведено 7 минут. И по традиции в начале и в конце вам будет предоставлено по 1 минуте для обращения к своим избирателям. Урматтуу талапкерлер, убактыңыздарды экрандан карап, көзөмөлдөп турсаңыздар болот. Анда эмесе алгачкы кайрылуу үчүн каралган 60 секундаларды колдонсоңуздар болот. Столица саясий партиясы, сиздерден баштайлы. Арыбаңыздар, урматтуу кыргыз элим, Бишкек шаарынын тургундары. Ооба, барыбыз сиздер шайлоолордон, саясатчылардан тажадыңар. Көкөйгө тийген шаардын көйгөйлөрү, унаа, коомдук унаа, ыш жана башка көптөгөн көйгөйлөрдү айтып келатасыңар. Биз бул шайлоого аттанып жатып, бул көйгөйлөрдү чечүү үчүн өзүбүздүн сунуштарыбызды бердик. Командабызда нагыз профессионалдар, нагыз иштечү балдар, кыздар келе жатышат. Өзгөчөлүгүбүз жаңы саясий маданияттын ыргагын элге сунуштап бердик. Эң негизги өзгөчөлүгүбүз, дагы бир өзгөчөлүгүбүз бул чынында элдик бийликти орнотуу, элдик бийликти ишке ашыруу. Бул кандай? Бул ар бириңиздер, ар бир шаардын тургуну Бишкек шаарын башкарууга мүмкүнчүлүк аласыздар. Бул негизги биздин принцибибиз. Андан сырткары, өзүңүздөргө маалым болгондой, биз... Спасибо. Партия Айкөл Кыргызстан, ваша минута. Здравствуйте. Уважаемые бишкекчане и кыргызстанцы, я ко всем кыргызстанцам обращаюсь. На сегодняшний день наша избирательная система, она унижает человеческое достоинство. Эта система избирательная, она изжила себя и дискредитировала. Потому что в нашем избирательном законодательстве не созданы условия для избирателей, чтобы они выбирали достойных президента и достойных депутатов. Там только есть условия для того, чтобы несознательные избиратели голосовали. А нужно выбирать, а не голосовать. И поэтому эта система изжила себя. Она дискредитировала. Вы сами замечаете, сколько депутатов сейчас у нас бездарных и безграмотных сидят в Жоркой кеңеше и в других кеңешах. И поэтому я не агитирую, чтобы голосовали за Айкөл Кыргызстан. Голосуйте против всех. Рахмат. Күч биримдикте саясий партиясы. Уважаемые бишкекчане, дорогие друзья, меня зовут Мирлан Парханов.
Наша партия «Сила в единстве» идет в Бишкекский городской кенеш с командой молодых профессионалов. Наша партия состоит из медиков, учителей, военных, журналистов и государственных служащих. Наша цель – город Бишкек стал городом счастливых и здоровых людей. А что такое счастье? Счастье – это беззаботное детство, это безупречное образование и безопасность наших семей. А что такое здоровье? Здоровье – это современные спортивные площадки, это зеленый город, это современная медицина и быстрая помощь. И самое главное – город без смога. Но для всего этого нужно работать, не покладая рук, каждый день. И мы, команда номер 6, идем работать ради наших горожан. Спасибо. У вас еще 8 секунд остается. Я желаю всем моим коллегам сегодня удачи и успехов. Партия зеленых, ваша минута. Уважаемые горожане, бишкекчане, 11 апреля будет выборы. Вы будете избирать своих представителей в Бишкекский городской кенеш. Поэтому, уважаемые бишкекчане, я вас прошу проголосовать за номер 7 партии «Зеленого Кыргызстана». Как вы все знаете, все предыдущие политические партии, за которые вы голосовали, агитировали, сейчас они все идут под масками других политических партий. До чего они довели сегодня наш город Бишкек? Столицу, облик, сердце его, легкие, смог, транспорт, трафик. Все, что худшее есть в мире, все они довели нашу страну. Поэтому я прошу вас проголосовать за партию «Зеленого Кыргызстана». Это борьба за чистый воздух, верховенство закона, патриотическое воспитание, развитие культуры. Эти основные принципы будут. И из 7 блоков состоит наша программа. В будущем мы вам расскажем. Рахмат, Замандаш саясий партиясы. Саламатсыздар, урматтуу замандаштар, урматтуу шаар тургундары. Мен Өмүрөкунов Аскар Мухтарбекович, Замандаш партиясынын лидери катары сиздерге кайрылгым келет. Атам Өмүрөкунов Мухтарбектин ишин улап, партиянын алгылыктуу иштерин улантуу мен үчүн аманат жана сыймык. Сиздердин колдооңуздар менен Замандаш партиясы Бишкекти замандын талабына жооп берген, өнүккөн, бирдиктүү жана коопсуз шаарга айлантууга даяр. Замандаш партиясына добуш берип коюңуздарды өтүнөм. Сиздин добуш биз үчүн, шаарыбыз үчүн абдан маанилүү. Уважаемые горожане, уважаемые наши соотечественники, я, Өмүрөкунов Аскар Мухтарбекович, лидер партии «Замандаш», хочу обратиться к вам. И хочу отметить, что все действия и все планы, которые есть у партии «Замандаш», это все во благо народа. Голосуйте за партию «Замандаш» номер 5. Спасибо. Рахмат. Урматтуу талапкерлер, ушуну менен алгачкы кириш сөз үчүн каралган 1 мүнөттүк убакыт жыйынтыкталды. Алдыда биринчи раунд. Мы начинаем первый раунд, и здесь вы, кандидаты, отвечаете на вопросы, заданные нами. Всего вам будет задано по 2 вопроса на государственном и официальном языках. В рамках 8 минут вы должны успеть ответить на 4 вопроса. Отслеживать свое время вы можете на таймере, отображенном на экране. Ооба, сиздер бул бөлүктө алып баруучулар тарабынан узатылган суроолорго жооп бересиздер. 8 мүнөттүк убактыңыздар бар. Жалпысынан 4 суроо узатылат. Алардын 2 мамлекеттик тилде, 2 расмий тилде болмокчу. Мүмкүн болсо бир суроого 2 мүнөттүн айланасында жооп берүүгө аракет кылыңыздар. Анда эмесе мен суроону узатсам. Мынакей былтыркы жылдан берки келген пандемия аймактарда эле эмес, борбордун өзүндө дагы ушул саламаттыкты сактоо тутумунун алсыздыгын, анын ичинде ооруканалардын тартыштыгын ачыктады. Сиздер Бишкек шаардык кеңешине бара жатып, дал ушул маселени чечүү, Бишкек шаарындагы ооруканалардын санын көбөйтүү, аларды куруу жана дал ушул ооруканалардагы тейлөөнүн сапатын жакшыртуу боюнча шайлоо алдындагы программаңыздарда, планыңыздарда кандай сунуштарды камтыдыңыздар? Столица саясий партиясы, сиздердин жооп. Рахмат. Биринчиден мен биздин коллегаларыбызга, кесиптештерибизге айтып кетет элем. Асмандан алынган ондогон жыйырмалаган бейтапканалар салып беребиз деп аз убада бербегиле. Бул убадалар ишке ашпаган убадалар. Сиздердин колуңуздардан алып келбейт. Келиш үчүн стратегиялык иш-аракеттерди алып баруу жана көп убакыт талап кылынат. Учурда элдин үмүтүн ташка чаппагандай бололу. Чынында реалдуу кадамдарды, кандай чечимдерди, механизмдерди ишке ашыруу боюнча мен кыскача айтып берели биздин программа боюнча.
Биринчиден, биз муниципалдык жеке өнөктөштүк менен медициналык кызматтарды аутсорсингке берүүсүн сунуштап жатабыз. Бул кандай жол? Бул ошол эле кызматтарды учурдагы жеке медициналык кызматтар аткарат. Анын каражаттарын мамлекет төлөп берет. Мамлекет төлөп берүү боюнча, мисалга айтып кетсек, Кыргызстанда мамлекеттик кепилдендирүү программасы бар. Ошол программага ылайык 1-2, 3 тепкичте бекер же болбосо кошумча төлөөсү менен медициналык кызматтар бар. Ошол кызматтардын стандарты бар. 303 токтом менен бекитилген стандарттар бар. Бул стандартка ылайык ар бир медициналык кызмат кайсыл убакта, кандай шартта берилери көрсөтүлгөн. Ошолорду биз так аныктап берип элге жеткиликтүү кызматтарды бере алабыз. Бул нагыз иштей турган механизмдер. Анан эң негизгиси ошол сапаты боюнча, саны боюнча айтып кетет элем. Бул бизде система управления городом, Бишкек шаарынын башкаруу жаңы системасын киргизип жатабыз. Ар бир талабыңар, силер койгон талабыңар аркылуу ошол сапатына дагы, медициналык кызматтарга дагы өзүңөр баа бере аласыңар. Рахмат. Рахмат. Айкөл, Кыргызстан. Мен өзім кесейім врач да. Былтыртан бері, апрель-майдан бері Жээнбековке мен катуу чыгып сүйлөп атпадым. Барыңар билесиңер. Туура эмес жасап атасыңар, өлтүрүп атасыңар. Сен күн өлөсүң, Соронбай деп айтпады беле. Барыңар билесиңер. Ошол канча жолу чыгып айтты. Туура эмес иштеп атасыңар. Канчасын өлтүрүп салды. Азыр да ошол проблема болуп атат. Даярданыш жок да. Даярданыш жок. Анан бул жактан жалпы бул проблема. Шаардык эмес, Кыргызстандыкы. В мировом масштабе мындай ойлош керек да. Не только шаардык ойлоп, кандай күрөш керек, кандай эмес керек депчи. И я просто хотел бы на русском сказать, что чтобы бороться с каким-то насчет здоровья, нужно знать, что такое здоровье, определение по ВОЗу. Здоровье, если хотите знать, это состояние полного физического, душевного и социального благополучия, а не отсутствие болезни у человека. Вы думаете, его вылечили и все, он здоров? Нет. Если он мало получает зарплату, пенсию, и он не может хорошо питаться, этого уже он нездоровый. Социального благополучия нету. А если он будет только думать о коммунальных услугах, которые он не может заплатить, у него и душевного благополучия нет, он нездоровый. Поэтому вот эти все компоненты должны быть, все быть благополучны. В комплексе это все надо решать. А для этого у нас есть программа конкретная. Мүмкін болса ошол программаңыздарда бир эки сунушту айтпайсызбы, ушул саламаттык сактоо топтулугун Бүт жакшыртуу. барын өзгөртүш керек да, медициналық системаны. Другой подход. В советское время, да, мы каждый год проводили медосмотры и профосмотры. Каждый год проверяли всех. И флюорографию легких проводили. Чуть только потемнение выявляется, сразу в поликлинику. Сложный вариант, сразу в стационар. Потом санаторно-курортное лечение, диспансеризация. Джилл Сайин был сюда. А сейчас за 30 лет независимости вы какое-то обследование сделали. И для этого на сегодняшний день бесплатно всех надо провести флюорографическое обследование. Чуть только увидится патология легких, надо сразу бесплатно лечить. Вот и все. Рахмат. Күч биримдикте саясий партиясы. Рахмат. Негизи биз былтыркы жыл менен ушул жылда бүгүнкү биздин саламаттык сактоо системасын болгон ситуациясын баарыбыз көрүп турабыз. Биздин партиябыздын бир нече кадамдары бул иш боюнча каралган. Негизи убактыбызга жараша мен 3 кадамды айтып кетет элем. Бүгүнкү күнү саламаттык сактоо саясаты Бишкекте толугу менен камсыз кылынбай атат. Бардыгыны саламаттык сактоо министрлигине өткөрүп берген. Бүгүнкү күнү биздин больницада координация такыр жок. Менин агайым деле бүгүн биз менен макул болсо керек. Бүгүн биздин врачтар, биздин больницалар толугу менен системала координация системасына толугу менен жооп бербейт. Бул биринчи кадам. Биздин сунуш Бишкек шаары миллиондук калктын өкүлү жашайт. Ошондуктан биздин сунуш саламаттык сактоо саясатыны Бишкектин мэриянын структурасына кайрадан алып келүү. Экинчиден, куруу маселеси оор деп айтылганы менен мен бир нерсени айтып кетет элем. Ар жыл сайын титул документ бекитилет мамлекеттик деңгээлде. Ал титул документтин тизмесине бүт соц имараттар ар дайым кошулат. Бирок тилекке каршы ар дайым ал титулга
региондогу имараттар каралат. Бишкек такыр каралбайт. Биздин негизги максат БГКга киргенден кийин биз мамлекеттик деңгээлде жогорку өкмөт менен иштеп, ошол жерге Бишкекте дагы курула турган больницаларды караштырабыз. Негизги үчүнчү маселе бүгүнкү баардыгыбыз көйгөйүбүз бул тез жардам. Тез жардамыбыз тилекке каршы такыр толугу менен бизде бүгүн камсыз кылынбай атат. Бул жерде тез жардамдын өкүлдөрү эле айтып атат, кадр жетишпейт. Биз ошол жерге кайрылат элек. Айлыктары болгону кичинекей 1000 сомдук депозит врача. Биз ошол депозит врачты карап чыгабыз, сунушубуз бар, аны көбөйтөбүз. Кайсы жерден каражатты алып келерге да биздин өзүнүн сунуштарыбыз бар. Чоң рахмат. Мирлан мырза, азыр эле сиз тез жардамдагы адистердин жетишсиздигин айттыңыз. Бирок ошол эле учурда тез жардам унааларынын өзү дагы жетишсиз да. Биз ушул шаар бюджетинен ушул тез жардам унааларын сатып алып, анын санын көбөйтүү мүмкүнчүлүгүбүз барбы? Сиздер келип калсаңыздар ушуну карайсыздарбы? Бүгүнкү күнү бул боюнча бир нече булактар каралган. Бул коопсуздук шаар негизинде сатып алынган. Андан башка бүгүнкү күнү биздин эл аралык долбоорлор негизинде, грант негизинде бере турган сунуштар каралып атат. Анан дагы башка биз ойлонгон бир нече долбоорлор бул бүгүнкү күндө биздин чет мамлекетте жашаган кыргызстандыктар. Биз баардыгыбыз көрдүк, алардын колунан да мүмкүнчүлүгү да келет. Бүгүн тура биздин мамлекетте каражат жетишпеген, мүмкүн ала албай турубуз. Бирок чет мамлекетте биздин кыргыз жарандарыбыз жардам берели деген даяр ушундай ситуацияда турат. Биз алар үчүн толук ачык ситуацияны, прозрачный системаны түзүп беришибиз керек. Ошонун негизинде алар бизге ошол тез жардам унаалары менен дагы бүт керектүү жабдуулар менен камсыз кылып бере алат. Рахмат. Жашылдар партиясы. Это проблема всего Кыргызстана, не только Бишкек. Это надо полностью, как коллега сказал, сплошной медицинский осмотр проводить с советского времени. Сейчас стал выборочный, никто ни за кем не следит. Еще хуже, сегодняшняя наша власть, правительство готово Новый год еще раз травить бензопиреном. Рост будет онкологических заболеваний. То есть сегодня государство должно к этому отнестись. Ну, все гражданское общество должно бороться. Если сейчас еще бурым углем будет топить ТЭЦ и дома, то еще хуже будет. Она спровоцирует еще быстрее смерть. Те, которые ковид заработали. Здесь есть большая программа, это надо в 2 минутах не уложимся. Мүмкүн болсо бир 3 пунктуна бир кыска нуска токтолуп өтпөйсүзбү? Кадры, кадры медицинские, второе, экологические кадры, санэпидемические кадры должны быть, значит, подготовка должна быть, значит, материальные ресурсы. Денег ничего нету. Будет еще хуже. Государство будет неуправляемо. Люди сегодня должны сами с собой лечиться. Себе безопасно, значит, меньше контактов должно быть. Сегодня любая партия, которая есть, сам Садыр Джапаров этот сегодня вопрос не решит. И Акылбек Джапаров, министр финансов и министр здравоохранения. Потому что это будет сегодня готовиться, надо большие средства нужны, материальные средства нужны. Без денег мы не решим. Не надо сегодня врать и обманывать людей, я думаю. Впереди только, когда бюджет пополнится, что-то решится. Все, спасибо. Куруу жана башка маселелерге каржынын тартыштыгын айтып атасыз. Ал эми биз ушул ооруканалардагы тейлөөнүн сапатын кантип жакшыртабыз жана сиздердин партия эгерде ушул Бишкек шаардык кеңешине келип кала турган болсо, шаардын аймагында ооруканалардагы тейлөөнү кантип жакшыртат сунуштарыңыздар? Сейчас еще я скажу, откуда деньги будут. В следующем скажу выступление. Рахмат. Замандаш саясий партиясы. Сурооңуздарга чоң рахмат. Биринчиден мен элге ыраазычылыгымды айткым келет. Себеби дегенде бир жылдын ичинде биздин жакындарыбыз, көптөгөн туугандарыбыздан айрылдык. Анан кийин жана ушу биздин медицина кызматкерлерине чоң ыраазычылык билдиргим келет. Себеби ушундай кыйын абалда өзүнүн эркин, өзүнүн кыйындыгын, өзүнүн сапаттуулугун көрсөттү. Анан кийин жана эле ушу волонтерлор бүгүнкү күндө көп жардам берди. Ушу медицина жактан көптөгөн жардам берип, ушул жанакы оборудование жактардан көп жардам берди. Анан кийин негизи эле медицина ушул жанакы жаңы поликлиникалар салаарынын алдында биз деген биздин медицина кызматкерлердин жашоосун ойлошубуз керек. Байке айткандай, кандай үйдө жашайт, кандай зарплатаны алат, күнүмдүк кандай жашоону өткөрөт. Бүгүнкү күндө өзүбүз билебиз, баарыбыз билебиз, бүгүнкү күндө медицина кызматкерлеринин зарплатасы аябай аз. Биринчиден биздин сунушубуз, биздин программада ушул кайрадан карап чыгуу керек болсо жогорулатуу маселесин биз көтөрүп жатабыз. Экинчиден биз деген турак жай маселесин
көтөрүп жатабыз. Мунун баарын эмнеге сунуштап жатабыз? Эгерде биз медицина кызматкерлери жакшы иштесин, жакшы кызмат кылсын десек, биз деген биринчиден алар өзү мындай байке айткандай жакшы көңүлдө болуш керек, жакшы настроениеде болуш керек. Анткени биз медицина ошол поликлиникага барганда көбүнчөсү же мындай эптеп септеп эле эме кылып коюшат да, мамиле кылып коюшат. Бул себеби деген ошого күнүмдүк жашообуз кыйын болгондуктан. Ошол үчүн биздин программабызда медицина кызматкерлеринин жашоосун жеңилдетүү жана жардам берүү деген сунуштар бар, буюрса. Сиз мынакей ушул медицина кызматкерлеринин айлыгын жогорулатуу жана аларга турак жай менен камсыздоо маселесин көтөрүп атасыз. Дал ушул маселелерди шаардык кеңештин алкагында чечүү мүмкүнчүлүгү барбы? Сиздердин партия кандай кадамдарга барат? Албетте, биз эл өкүлү болуп аткандан кийин, эл бизди тандап аткандан кийин биз деген биринчиден элдин кызыкчылыгын ойлошубуз керек. Көбүнчөсү тилекке каршы жеке өздөрүнүн кызыкчылыгын ойлойт. Анан албетте биз ушул медицина кызматкерлери, мугалимдер айырмасы жок, баарын кызыкчылыктарын, ушул сөздөрүн, айтылбаган сөздөрүн биз деген ушул сессияларын болобу, ушул биз деген бир мындай жолугушуу кылып, ушу жогорку кеңешке ушул вопросторду жибергенге болгон мүмкүнчүлүктөрүбүздү колдонобуз жана аракет кылабыз, Кудайым буйрса. Рахмат. Перейдем теперь к вопросам на официальном языке. Начнем с партии «Замандаш». Некоторые партии, прошедшие в городской кеңеш в 2016 году, давали громкие обещания относительно общественного транспорта. Все 5 партий, прошедших в своей программе, затрагивали эту проблему. Даже от некоторых звучало, что необходимо запустить бесплатный общественный транспорт. Вообще, на ваш взгляд, как необходимо предотвратить этот общественный кризис, да, вот именно общественного транспорта, вообще как улучшить на сегодня транспортное обеспечение? Спасибо большое за вопрос. Лицо города, одним из таких моментов, это многие наши гости, наши, скажем, друзья приезжают и видят наш транспорт, наши маршрутки, наши, так скажем, транспорт — это лицо нашего города. Безусловно, мы все были невольными свидетелями недавнешних забастовок. Конечно, сразу выходить и говорить, надо убрать все маршрутки, поставить бесплатный транспорт, так нельзя, потому что на сегодняшний день более 4000 есть водителей маршруток. Ведь мы и о них тоже должны думать, мы их тоже интересы должны, как сказать, защищать. И ведь они тоже свою семью кормят и так далее. И мы предлагаем так, для экономического и экологической целесообразности мы предлагаем, во-первых, вводить более экологический транспорт, то есть который на газу ездит и на электричестве. То есть мы основной приоритет делаем по городу, именно муниципальный транспорт делаем, так скажем, основной приоритет — это троллейбусы. И мы хотим, в нашей программе есть предложение по безналичной оплате. То есть к чему это приводит? Это какие плюсы есть, так скажем. Во-первых, коррупционная вот эта вот система, она отойдет, и мы полностью будем открыто видеть весь бюджет, который поступает. И так скажем, что, к сожалению, на сегодняшний день... То есть, на ваш взгляд, частично необходимо отойти от маршруток, да? Нет, маршрутки должны оставаться. То есть и в муниципальном транспорте, и в частном транспорте мы должны там вести. На сегодняшний день есть такая программа, как Тулпар, то есть, так скажем, проездной билет. И мы должны безналичную оплату вводить. То есть мы будем видеть, так скажем, весь бюджет, открыто все будет. И, естественно, перед тем, как развивать сам транспорт, мы должны, во-первых, параллельно улучшать инфраструктуру города. То есть те же дороги, мосты, светофоры, камеры. И я считаю, что этот вопрос, он решим. И дай бог, политическая партия «Замандаш» сделает все возможное, чтобы улучшить именно транспортную сферу. Партия «Зеленых», ваше мнение? Первая наша задача с олигархического регулирования транспорта перейти к государственному регулированию. Никому не секрет, что в Бишкекском городском кенеше 16 сидят олигархи, которые имеют большие, баснословные прибыль. Если взять маршрутку, в аренду сдают от 2 маршрута, от 2 до 5 тысяч сомов. Еще он должен себя прокормить и домой еще содержать машину. То есть полностью перейти на общественный транспорт.
полностью, 100%. Это самое доходное место. В цивилизованных странах всегда работает общественный транспорт. Но нельзя так забиваться. Вот вам и ковид, ответ, который вы говорили. Вот здесь и зараза все идет. То есть олигархи, которые сегодня Бишкекский городской кенеш в 2016 году избрались, это практически они сегодня Эркин травят Касымович, людей. а вот ваше видение, подождите. как Это вы будете? видение, я же говорю, виден, общественный транспорт должен быть. Я четко говорю, что именно травит Бишкекский городской кенеш своими микроавтобусами. Почему не запустили общественный транспорт, который могли давно-давно? Здесь есть еще много планов. Пойдите к Лукашенко, скажите, зайдите со своим транспортом, под проценты и мы выкупим. Если доход дает одна маршрутка $50 на 15-18 мест, а 40-50 мест, то вообще транспорт, знаете какие? $100-200. Когда троллейбус стоит, Минский, Беларусь, $165, 165 тысяч долларов, $155 тысяч российский троллейбус стоит. Вчера мне пожаловались 11-й маршрут, троллейбус, Джибек-Джолу, Панфилов, без 15:08 вечера. Люди прождали до 10 часов. То есть транспорт, троллейбус не прошел. А обратно это специально они делают, чтобы давить, чтобы все перешло на троллейбус, на микроавтобус. Я думаю, только государственно регулированный. Нельзя этих маршрутов всего запускать в центр особенно. Посмотрите, что творится. Когда маршрут не стал, какой чистый воздух стал. Вы же посмотрите, атмосфера какая была. Эркин Климат Касымович, изменился. сейчас городские власти надеются на то, что решить проблему именно общественного транспорта смогут депутаты следующего созыва. Как вы считаете, вот хватит ли в случае, если вашего избрания, да, в качестве депутата городским, решить эту проблему? Или же вы пойдете на поводу многих и Поэтому наша эта проблема партия, останется на так и поводу нерешенной? Партия «Зеленая» никогда не была, она стабильная партия, имеет свою репутацию, имеет свою идеологию, кстати, из всех партий. Из партии в партию мы не скачем и имеем свою позицию. Сколько вы знаете, мы сумеем и отрегулируем, не заставим мэра работать, и вице-мэров, и муниципальные службы. Все они будут работать. Не будут, на общественность суда будем выносить. Защиту только горожане дадут. Вырубка деревьев, вы знаете, 7 тысяч. Албек Ибраимов, партия «Зеленых» выходил. Обратно по транспорту тоже митинги сколько выходили. Сколько мы, Бишкекский городской кенеш, 18-19 мы отзыв сказали. Отозвать, распустить мы приглашались. Кстати, вы и ваша КТРК, и канал официально не поддерживали. Вы поддерживали, наоборот, мэра города Бишкек. Албек Ибраимов, когда его посадили, стали его поливать. Если вся общественность поддержит, не только партия «Зеленых». Вчера вот вырубили в ЦУМа деревья. Посмотрите, я вчера пошел и пригласил горожане, выйдите, вот в 18:30 я приглашаю и обсудим, кто его рубит. Почему государственные органы? Эркин Касымович, давайте То не есть, будем вот отходить я от говорю, темы общественного у транспорта. нас силы есть и воля есть у партии «Зеленых», что мы эти вопросы решим. Поверьте. И заставим и средства массовой информации тоже, чтобы работало. И пресс-служба мэрии, чтобы работала на горожан. Спасибо. Куч Перемдикте, ваше мнение. Спасибо большое. Прежде всего я хочу отметить позицию нашей партии, что мы за муниципальную систему транспорта. Прежде всего город должен быть обеспечен муниципальным транспортом. Минимизация частного сектора. Я говорю о частном секторе в виде, на сегодняшний день в виде маршруток. Потому что власть в городе должна быть у муниципалитета, а не у частных лиц. Потому что тот саботаж, который произошел буквально недавно, можно рассматривать и ту сторону в жалочном, или в другую, но в этом случае горожане остались без транспорта, который мог их позволить доставить в то или иное место. Следующее. Мы за замену маршруток на все общественные транспорты. Но, конечно, это все нужно делать поэтапно, мы это все прекрасно понимаем. Здесь есть несколько предложений. Прежде всего, пока мы перейдем на полный муниципальный транспорт, мы будем ускорять процесс электронного билетирования. Потому что, вот как наш коллега отметил, этот процесс идет, но до сих пор он полноценно не внедрен в общественном транспорте, и в частном в том числе. Прежде всего, для решения муниципалитета там есть субсидии со стороны городского бюджета. Больше 100 с чем-то миллионов, я сейчас конкретно не могу сказать. Это субсидирование идет для льготников. Но там нет никаких расчетов. Почему такая сумма? Откуда она взялась? Есть определенные у них какие-то расчеты, но человеческого фактора. Это нужно отнимать и говорить о том, что нужно все вносить в цифровизацию электронного билетирования. И в этом процессе
постоянно менять систему транспорта путем замены линий на общественный транспорт. И Мирлан мы- Абдивалиевич, вот на ваш взгляд, насколько доходная часть города позволит осуществить эту идею? Здесь рассматривались несколько вариантов касаемо привлечения общественного транспорта путем покупки в лизинг, путем вхождения иностранных компаний, путем оказания поддержки в виде бесплатного предоставления. Но неважно, как это будет предоставляться, важно, чтобы городской муниципалитет мог регулировать ценообразование и их постоянную работу. И здесь, вот буквально уже недавно, как мы все видим, мэрия уже начала привозить с Узбекистана автобусы, которые ездят бесплатно, пока они полноценно не вступят в работу. Но еще раз хочу отметить здесь важную вещь, что они должны быть регулятивны полностью со стороны мэрии, чтобы вот такого, как в прошлый раз, остановок или диктовки городу и населению своих каких-то условий не должно быть. Айколь, Кыргызстан? Это вот проблема на уровне республики нашей. Вы подумайте, сколько у нас проживает не бишкекчан, не горожан. Со всего Кыргызстана же приехали все, правильно же? Не от хорошей жизни, потому что они хотят прокормить семьи. И поэтому, почему некоторые вот про маршрутников боятся сказать? А потому что это тоже, может быть, кто-то там, избиратель за них работает, может, родственники где-то живут, понимаете? Но их надо всех трудоустроить, если мы будем убирать эти маршруты. А я действительно за это. Потому что в крупных городах, когда я ездил на соревнования и поднимал кыргызский флаг на пьедестале, там гимн играть, я в этих городах видел, например, какие автобусы красивые ходят, как там пробок нету. Это же приятно, цивилизованно, понимаете? И там нету мусоровозов в дневное время, как у нас. Они приедут в час пик и начинают там это. Либо еще какие-то большегрузные машины есть. Вот это все надо упорядочить. Понимаете? А вот как упорядочить? Упорядочить, порядок навести. Знаете, Каким как? образом? Вот есть в Командным вашей программе? способом, чтобы вот здесь вот, чтобы кто-то, мэра, например, сейчас будет выбирать, назначать президент, назначать. Для этого кто-то должен такой встать, чтобы в Бишкекском городском кеңеше были действительно противостоящие этому мэру. Потому что президент и мэр, они будут совместно работать. И будут свои автобусы там, китайские там это по тендерам проводить, брать свои эти там, понимаете, проценты. Вот это все надо с президентом тоже вместе. Если вы в городском кеңеше будете работать, да, с президентом надо встречать. Говорит, давайте решим проблему в областях. Давайте в областях решим. Так что во время Советского Союза я врачом работал в Пржевальске. Родители врачи работали в Ана. Мы никогда не стремились во Фрунзе, потому что в селах жить было лучше, понимаете? А на сегодняшний день там невозможно выжить, потому что у них ни земель нету, потому что они кредит, который брали деньги, они все раздали, отдали, их родители, тогда еще в 90-х годах. А эти дети остались без земли, поэтому здесь ходят. Вот это страшная проблема. Бахыт Макенович, вот хочется от вас услышать конкретные шаги по улучшению вот именно работы общественного транспорта. Вот вы конкретно в своей программе какие идеи заложили для этого? Для этого на центральных улицах должны быть общественный транспорт работать, понимаете? Общественный транспорт, а не маршрутки. Я отшагаю там, потому что они такие заторы дают. Я иногда у одного маршрутника спросил, а почему вы, когда подъезжаете к остановке, не где-то в конце остановки остановят, а в начале поставят? И вот за ними вот так стоят. А потому что они хотят, чтобы первые эти зашли к ним, понимаете? А раньше такого нет. Автобус подъезжал, он к концу к этому подъезжал, потом следующий на это остановил. И им хватало места. Порядок надо навести, и все. Партия «Столица». Горожане на сегодняшний день устали от вот таких политиков, честно. Вы задаете конкретные вопросы, идут такие ответы, обнимающие небо, и нет конкретных решений. А что вы предложите тогда? Можно я скажу? Это во-первых. Мы конкретно говорим, мы ведем порядок формирования себестоимости с учетом рентабельности на общественный транспорт тарифы. Раз. Второе. Разработаем и внедрим изменим действующие лицензионные требования. И тогда те же, вот как Эркин Касымович говорит, компании, которые на сегодняшний день привозят, вот эти ставят свои маршрутки старые, дряхлые и так далее, они сами прибегут и сами поменяют
на комфортабельные автобусы, которые будут и для Ловызы, и для простых граждан, и для дедушек и бабушек нормальные условия создадут. Не надо туда сейчас вливать денежные средства. Я согласен, нужно увеличивать автопарк. Для увеличения у нас на сегодняшний день мы проанализировали структуру бюджета и знаем, сколько на сегодняшний день есть дополнительные источники финансирования, ресурсы. Это порядка 4 миллиардов сомов. И за эти средства мы можем потихоньку увеличивать автопарк, потихоньку решать вопросы строительства медучреждений. И я бы вот, честно, уважаемые коллеги, все-таки от нас уже устали слышать, когда мы говорим всякие невозможные вещи. Да, да. Поэтому вот у одного спрашивают, они говорят, мигранты нам помогут. У второго спрашивают, они говорят, электронное. И как электронное билетирование мы ведем, если нет стимула, чтобы люди, как бабушка придет, к примеру, да, и как она будет пользоваться этим электронным билетом? А чтобы она пользовалась, мы должны обучить, показать, дать стимул, сказать, если с электронным билетом ты приезжаешь, к примеру, да, то вам бонусы есть. У нас на сегодняшний день в программе прописано 2 основных таких еще компонента. Это, во-первых, мы говорим, у нас есть специальная единая платежная система, столица, есть бизнес-столица, 2 компонента. Во-первых, бизнес мы создаем условия. Вот здесь мы сейчас, наверное, так и же ответят, когда бизнес, если я спрошу, бизнес как вы будете развивать, экономику как будем развивать города, они скажут, да, мы устроим, а конкретные механизмы. А я вам скажу конкретные механизмы. По транспорту, я извиняюсь, то, что я чуть-чуть отошел, по транспорту только вот эти 2 вопроса. Асхат Нарымбекович, насколько мы можем быть уверены в случае вашего прохождения, что это не останется пустыми обещаниями? То есть насколько вы гарантируете, что все эти ваши инициативы на самом деле притворятся? Порядок определения себестоимости на сегодняшний день разработан специалистами, в частности и мной, во-первых. Во-вторых, по лицензированию с 2011 года на сегодняшний день не проведены конкурсы. Действующие маршрутки работают незаконно. Это мы должны знать. Более 2000 маршруток, которые ездят, они незаконно работают. Я еще скажу, почему мы говорим. Мы единственная партия, которая говорим, дадим управление горожанам. То, что говорят, общественность не поднимается. Мы каждому гражданину присваиваем, они самостоятельно могут управлять. Когда и что они будут делать. Спасибо, у меня время. Рахмат, урматтуу талапкерлер. Кийинки суроо бул шаардын эң негизги көйгөйлөрүнүн бири таштанды жана таштанды полигону. Бул шаардын көйгөйү ошол эле учурда экологиялык жана глобалдык маселеге айланып келе жатат. Дал ушул Бишкек шаарынан чыккан таштандыны кайра иштете турган завод боюнча сиздердин сунушуңуздар кандай? Завод курулуп жатат дегени менен бир чеке жылтарлык жыйынтык болуп иш алдыга жылганын тилекке каршы көрө элекпиз, уга элекпиз. Сиздердин партия шаардык кеңешке келип кала турган болсо, дал ушул маселенин үстүнөн кандай иштейт жана азыркы абалга анализ жасалдыбы? Столица саясий партиясы. Анализ жасалды, мен кыска жооп берип коеюн. Жанагы 11 миллион евро бөлүнгөн. Анын жартысы грант катары, жартысы кредит катары берилген. Азыр болгон саясий күчтүү чечим гана керек. Чечимди биз учурда жөн эле барбастан биз мэрди дагы көрсөтүп баратабыз. Эл шайлап алгыла туура. 111 беренеден баштап Конституцияда азыр айтылып атат. Жергиликтүү бийликке мамлекеттик бийлик кийлигише албайт деп. Ошол учурда биз конкреттүү чечимдерди калып, мусор жана таштандыны кайра иштетүү заводун ишке ашырганга толук мүмкүнчүлүк бар. 1 жылдын аралыгында муну ишке ашырса болот. Рахмат. Рахмат. Айкөл Кыргызстан. Ал жагында да өткөн жолу да Шайлоовду айтып кеткенбиз да. Аны менен азыр күрөш керек. Күрөшөбүз. Ал силер айтканда эмне кыласыңар, кандай кыласыңар, эмне жасайсыңар. Просто биз иштетебиз, тазалатабыз. Биз убада бербейбиз, биз иштеп жасап беребиз. Мүмкүн болсо ушул таштандыны кайра иштете турган завод боюнча сиздердин программаңыздарда кандай сунуштар бар, кандай пункттар бар? Мүмкүн болсо конкреттүү жооп берсеңиздер. Жок, мен силерге айтып берейинби, что бар айткандайчы мусор заводду курабыз деп, жасайбыз деп. Ал болот, жасалат. Биз ошол жака барып иштегени баратабыз. Ошон үчүн айтып атпайбы, азыркылардын убадасы, урпактардын убарасы деп коет да.
Ал жақ көп мәселе. Мусоры свалка емес, аяқта көрдің түтіп ататқанда. Қандай қарабайсыңдар, өліп атат аяқта адамдар. Қырғыздар ұшы дордой жақта ше. Угар деген бұл жаман нәрсе ше. Аны мен ертең баштап эле барганда эле иштеш керек. Мына азыр жаштар айтып атат, биз акылдуубуз, биз биздеш жактан, карылар тияққа отура берсин деп. Эмел, ошол жаштарды иштетебиз биз. Просто биз түш жолго алып барып, урдатпай аларды. Эмне үчүн булар көрүп калды да, бизнес деген акча деген жаман. Акча деп эл турганда, акча эл. Алар акчаны тандашат. Рахмат. Күч биримдикте. Биздин позиция албетте башталган жумушты аягына жеткизиш керек. Бул боюнча бизде деле маалымат бар. Чынында атайын жарымынан, грант жарымынан кредит бөлүнгөн. Бирок тилекке каршы биздин маалымат боюнча ошол өткөргөн тендер туура эмес өткөрүлгөн. Биздин чет элдик кесиптештер ошол тендерди аягына чейин чыгара албай, биздин шаардын мэриясы менен толугу менен тили келишпегендиктен бүгүн бул маселе токтоп калды. Биздин оюбузча, ошол туура эмес өткөрүлгөн тендердин кимдин кесепетинен кеткен, ушул жерде жоопкерчиликти биринчиден карап чыгыш керек. Экинчиден аны жолго салып туруп аягына чейин бул маселени чечиш керек. Бул бүгүнкү күнү бизге керектүү нерсе. Экинчи маселе, негизи бүгүнкү биздин ошол жердеги муз таштанды полигонубуз жоопко бүгүн талапка жооп береби? Такыр жооп бербейт. Ал жерде ар дайым өрт чыгып, ошол дагы жерде чыккан түтүндүн баардыгы шамал менен Бишкек шаарына келип, кышында смог чыгып атат. Андан тышкары ошол жанында жашаган биздин кыргыз жарандары ал менен уланып атат. Бул жерде ошол биздин эл аралык стандарттарды киргизип туруп, толугу менен бул стандарттар эксперттер келип толугу менен берип кетти. Бирок тилекке каршы бут тоскулар болуп, ошону ишке ашырышпай атат. Билбейм, ошону биз Кудайым буйрса Бишкекке гор кеңешке киргенден кийин бул маселелерди алып чыгып туруп, толугу менен аягына чейин жеткизебиз. Рахмат. Жашылдар партиясы. Мы твердо бытовые отходы, есть целая программа, наука есть. Вот я скажу пример. 2 ноября 2020 году моего заместителя Кутману Динару Асин, сейчас министр, назначили директором Бишкекского санитарного полигона. И она на свой полигон подразделение не могла попасть. Пришлось нам организовать средства массовой информации, журналистов, прийти и только тогда чуть запустили. Что вы сказали, 22 миллиона евро съели, разворовали, растащили. Это вот сейчас среди наших есть депутаты, которые сидят. Вот этот Бишкекский городской кинеш, их судить надо. Куда деньги? Давно построили мусороперерабатывающий завод. Вообще у нас программа мусор в доходы, отходы в доходы. Программа должна быть. Мы мусор должны у этого кубика, вот этот кубик есть, у него покупать. И там должен быть дворник, он должен там разделить мусор. Полиэтилен отдельно, картон отдельно и так далее. А этот, который сейчас возят листья должны прямо в парке резаться, это как удобрение должно быть. То есть сегодня полностью идет антинародное движение. У этого Бишкекского городского кинеш. И сейчас вот новая мэрия, вот, которая исполняющая, они тоже не знают, что делать. То есть у нас есть целая программа, как его реализовать. Спасибо. Эркин Касымович, сиз жогоруда мынакей таштандыны сорттоо маселесин көтөрбөдүңүзбү? Желимди өзүнчө, айнекти кагазды өзүнчө. Биз шаардыктарды ушул маданиятка кантип көндүрөбүз? Сиздердин партиянын сунушу. 3 постави урны, и они сами поделят. И деньги плати, чтобы они продавали этот мусор. Бутылки отдельно полетели, все идет отдельно. Время, спасибо. Рахмат. Замандаш. Сурооңузга чоң рахмат. Биринчиден тазалык ишканасынын кызматкерлерине жеке жана партиянын атынан ыраазычылык билдиргим келет. Себеби бүгүнкү күндө чоң бир ишти алып баратышат. Анан жанакы вакилдер айткандай, кайра иштечү заводу боюнча эми 20-жылы аягына чейин чыгат деген, бирок пандемия үчүн 21-жылдын аягында аягына чыгарабыз деген ою бар. Анан биз негизи ушул мусороперерабатывающий заводду көтөрбестен биз өзүбүздөн башташыбыз керек. Биринчиден сорттоо, таштандынын сорттоо маданиятын биз жогорулатышыбыз керек. Биз ушуну алып келишибиз керек. Биздин программабызда ушул сунуш бар. Мисал алганда Швеция өлкөсүндө 99% кайрадан эле переработка кылат. Ушу переработка кылып аткан жактан энергетиканы алат, жана жылуулук жакты алат да. Анан мисал алганда эле биз өзүбүздүн үй бүлөбүз, пластиканы, байкебиз айткандай, пластиканы, ушу кагаздарды бөлөбүз. Биз бир айда бир ушул таштандылар чогулганда биздин жеке мекемелер бар, ошол жака тапшырабыз.
Анан биздин программабыз боюнча тарифти жеңилдетүү боюнча сунуш бар. Эгерде мисалы үчүн үй бүлө ушул таштандыларды сорттосо, бүгүнкү күндө эгерде жаңылбасам, бир айда бир адам 45 сом төлөйт. Албетте бул чоң акча эмес. Кеп акчадан эмес, кеп деген бул деген биздин шаарыбызды бир мындай сүйүү маанисин айтып атам да. Ошол үчүн эгерде ушул үй бүлө таштандыны сорттосо, албетте биз жанакы мусордун тарифин ылдый кылууга болгон аракеттерибизди кылабыз буюрса. Рахмат. Перейдем к вопросам, к заключительному вопросу на официальном языке. Опять же, с партии «Замандаш». Как решить на сегодня проблему рекламных билбордов, которыми пестрит, да, весь город, мы все видим? Можно ли привести вот в единое соответствие вот эти баннеры, которые висят? Вот мы видим, что на рынках, да и везде, да, вот одну рекламу наслаивает друг на друга. И вот на самом деле это портит общую картину города. Вот как сохранить единый облик столицы? Спасибо за вопрос. Во-первых, мы перед тем, как что-либо делать и говорить, мы должны думать о народе, о том, как они завтра будут жить. Многие именно эти билборды, за счет этих билбордов определенные люди, определенные семьи кормят своих детей, свою семью. И на сегодняшний день я считаю, что именно по билбордам мы должны, так скажем, сделать скачок вперед. То есть не полностью убирать. Возьмем в пример город Нью-Йорк. Там есть Таймс-сквер. И именно в этом городе, именно в этой локации, именно это место прославляется вот этими электронными LED-экранами. То есть там разная Асхар реклама. Мухтарбекович, мой вопрос касательно, как привести в соответствие. То есть не в полной мере убрать рекламные билборды, а просто привести в соответствие, чтобы облик столицы не портился. Да, конечно же, я ваш вопрос полностью понял. И необходимо, во-первых, именно есть городской план, где может это все стоять, где как должно стоять. Естественно, я считаю, что и партия «Замандаш» считает, что на сегодняшний день эти нормы не соблюдаются. И опять же, для того, чтобы мы шли вперед, мы должны, так скажем, вводить нововведения, опять же. То есть эти же вот LED-экраны. И именно эти LED-экраны, то есть не использовать чисто для рекламы разных там фирм, частных компаний, а использовать для общественности, то есть какую-то информацию там писать. Например, я лет 7 жил в Москве, и именно вот в таких LED-экранах можно было увидеть 5 секунд рекламу, далее увидеть, есть ли там пробка впереди или нет, какая погода будет и так далее. То есть, так скажем, использовать эти LED-экраны. Ваше время истекло, партия «Зеленых». Я хотела бы вот внести некоторую ясность. Вот меня интересует вопрос приведения в соответствие. Вот у вас меньше 2 минут остается, чтобы вы конкретные шаги назвали. Конкретные шаги, 3 пункта есть. Генеральный план города Бишкек, план детальной переработки, планирования, ПДП называется, и ПЗЗ. И все решится. И где билборд будет, где дом строится будет, где тротуар и так далее. Пока все эти 3 вещи не решатся, ваши вопросы, которые мы сейчас с вами будем обсуждать, и суток не хватит. Спасибо. У вас минута остается, вы можете дополнить. Еще об этом скажу. Это был заключительный вопрос. Согласно формату дебатов, время ваше не приумножается. Ну, после всех нельзя, да? Потом еще быстро. Нет, вам необходимо сейчас, да, использовать. Нет, в этом раунде. После них можно сказать, да, или нет? Албетте мүмкін. Мирлан Абдувалиевич, ваше мнение? Ну, хочу отметить, что не то, что можно, а необходимо. Современный город, он прекрасен тем, что он крашен и соответствует всем красотам и всем то, что у нас висит или не висит. Но здесь хочу отметить, что центральные улицы убрали, но прилегающие улицы имеют сохранение этих билбордов. В первую очередь, приведение в порядок всех систем соблюдения технической безопасности и этой рекламной освещения рекламы. У меня вот, если память не изменяет, информация о том, что муниципальное предприятие Бишкек Реклама была, по-моему, ликвидировано. Но надо понимать, значит, было лобби частных лиц, чтобы это все попало в частные руки. Но земля и здания, где эти рекламы стоят, но необходимо же их обязать вот под единые какие-то стандарты. В том-то и дело. Мы говорим о том, что нам нужно определяться. Либо город Бишкек сам, муниципалитет, занимается полностью рекламой, но если отдает частные руки, нужно проводить соответствующий полный анализ, чтобы те деньги,
деньги, которые они получают с этой рекламы в городе, именно, соответственно, небольшая прибыль уходила им, а все остальное уходило в город. То есть городу нужно определяться. Либо он занимается полностью своей рекламой, либо отдает частные руки. Но наша позиция такова, что после утверждения всех норм и требований Бишкек реклама должна быть в городе, для того, чтобы определять стоимость и указывать, где что нужно висеть. И, соответственно, те деньги, которые будут приходить от этой рекламы, будут попадать в городской бюджет, и, соответственно, городской бюджет будет увеличиваться, и все эти деньги будут уходить в какое-нибудь другое направление, как, например, социальный сектор. Бакыт Макенович, вот не будем приводить примеры более развитые страны, да, вот если брать соседний тот же Казахстан, когда заезжаешь в город Алматы, там действительно наглядно видно, что рекламные щиты, как мы называем их баннерами, да, они приведены все в единое соответствие, то есть нет вот этой вычурности, как у нас, да, то есть вот что бы вы конкретно предложили бы на посту депутата, да, вот конкретные шаги, вот что сделать, как призвать городские власти для того, чтобы следили и призвали вот участников? Ну, я не думаю, что это жизненно важная проблема для горожан. Есть другие проблемы. Я просто удивляюсь тому, что вот есть правила, законы, да? Вот ни Центр избирком, ни наша мэрия, ни наше правительство, ни у нас, они этим правилам, законам, да, как-то не подчиняются. Все живут по понятиям. Вы даже смотрите, не то что билбордеры, есть правила, поставил, все, но это бизнес. Они могут исходить. Нельзя строить здесь, они строят, это бизнес, заплатили за это. Вы посмотрите, хотя бы вот на улицах, вы посмотрели какие-то там, чтобы на углах пересечения, названия улиц находили. Я не могу найти улицу на вот этих центральных, постоянно везде, в городах, на больших перекрестках. В Алмата, прямо на этом пишет, да, посередине наверху. Это улица такая, это Батыра такого. У нас нету, да. У нас даже когда ходишь какую-то улицу, как это назвать? И номеров даже нет. Вы посмотрите. Не то, что Билборды. Билборды. Как спортсмен говорит. И вот представьте себе, вот это надо упорядочить. А для этого должна быть жесткая рука. И поставить. Даже вот эти... А вот как упорядочить вы? Упорядочим. Как? Упорядочить. Просто привлекать к ответственности. Сажать. Вот, например, Центр избирком говорит, вот нарушил домком. Они стоят, это домкома не посадили. Правильно же, да? Они же, опять же, все же там начинают работать. Он нарушил, да, поставил. Посади его. Все. Можно даже расстрел внести. Вот тогда будут работать. А сейчас они не боятся никого. За деньги все. Спасибо. Партия «Столица», ваши идеи. Я немножко хочу дополнить. Бишкек рекламу муниципального предприятия недавно создали, получается, год с лишним. Хочу сказать, уважаемый Бакыт Макеновичу, то, что если вопрос задается, это интересно нашим горожанам, значит, это есть проблема. Это во-первых. Во-вторых, если конкретно быть, есть закон о рекламе, есть ГИБДД, есть ПДП и так далее. Все должно быть в рамках законодательства. Мы говорим, в течение 100 дней все, что портит облик столицы, мы все убираем. Мы понимаем то, что Бишкек реклама имеет определенные пространства. Допустим, бизнес – это то, что Оскар сказал, то, что это люди там зарабатывают и так далее. Там большие, крупные предприниматели, которые зарабатывают на этих билбордах. Это раз. Это все необходимо привести в законодательство. И это будет в течение 100 дней. Для этого не надо много сил и ума. Но я хочу здесь отметить, мы буквально до того, как вот автотранспортные средства, был коллапс автотранспортный, мы сказали депутатам, уходите. Если не можете решить, уходите. Раз. Мы сказали, на сегодняшний день провели функциональный анализ структуры мэрии города Бишкек. Мы говорим то, что из того, что на сегодняшний день более 1000 с лишним муниципальных служащих, более 18 структурных подразделений, которые функционально друг друга дублируют, 19 муниципальных предприятий. На сегодняшний день оптимизация будет, и мы запустили петицию. То есть горожане конкретно должны решать проблему. И то, что они будут участвовать, потому что мы уже конкретно внедрили систему управления городом. Она работает на сегодняшний день. Петицию на сегодняшний день
подписали более 3000 человек. Если мы на сегодняшний день перешагнем 5000 человек, то, соответственно, закону о местном самоуправлении, 14 статьей, мы можем инициировать законопроект. Если мы в соответствии с 85-м... Спасибо, ваше время истекло. Рахмат, Эркин Касымович, сізден 1 минуттық уақыт қалған екен. Мүмкін болса Я толықтыру дополнение к этому скажу, что есть совет. Возглавляет его мэр города Бишкек. Генеральный план должен быть. Генеральный план до сих пор нет. Это там все службы входят, троллейбусные службы, главный архитектор, санэпидемстанция, и ГИБД, и МВД, и врачи, и все. Какая улица должна быть? Красная, синяя, голубая, освещенная, не освещенная. Пока генерального плана не будет, все это будет бардак. А что это значит? Каждая реклама будет деньги. Например, там реклама стоит, Манаса Горького, там большая реклама. Повесили, там что-то Атамбаеву не понравилось, снести эту рекламу, потому что его щит из ДПК не попал. И этой партии не попало у власти, снести. То есть пока из генерального плана четко не будет установлен, будет и реклама, и транспорт. Даже сегодняшние автобусы, люди не знают, кто куда автобус идет. Потому что нету генерального плана по транспорту, по общественному транспорту. Перспективы его плана нет. Всего надо нарисовать, сказать, с такого числа, с такого-то дня будет входить этот транспорт или эта служба будет работать. Спасибо. Рахмат, урмат талапкерлер. Ушуменен биз биринчи раундту жыйынтыктайбыз. Объявляем минутный перерыв. Рассмешили. Урматтуу төлөө көрүүчүлөр, биз экинчи раундту баштайбыз. Объявляем второй раунд. Здесь предполагается уже дискуссия между вами. То есть вы отвечаете на вопросы своих оппонентов. Очень важно, чтобы вопросы касались именно Бишкека и его развития. Я напомню, что каждому из вас предоставляется по 7 минут времени. Не забывайте отслеживать свое время на таймере. Урматтуу талапкерлер, сиздер дебаттын бул бөлүгүндө бири-бириңиздерге суроолорду узатып жооп алсаңыздар болот, талкуу курсаңыздар болот. 7 мүнөттүк убакыт каралды. Бул убакыт аралыгында сиздер жооп берип дагы ошол эле учурда суроо берүүгө дагы үлгүрүүңүздөр керек. Столица саясий партиясы, сиздин атаандаштарга болгон сурооңуз. Мен негизги суроом баарыңыздарга маалым болгондой, Бишкек шаардык кеңеш бараткандан кийин негизги маселени чечүүчү орган бул аткаруу бийлик органы. Кимди мэрге көрсөтө аласыңар? Ошол программаңарды ошол мэр аткарып бере алабы? Рахмат, суроону жалпы берсеңиздер да болот, ошол эле учурда жеке ар бир талапкерге жолдосоңуздар да болот. Айкөл Кыргызстан, сиздердин жооп. Жаңы конституция боюнча президент коет мэрди. Азыр жогорку кеңеш кое албайт, көрсөтө албайт. Ошондуктан бул маселени суроону четке эле жылдырып салса болот да. Бүттү уже. Рахмат. Күч биримдикте. Мен кесиптешиме мындай жооп берет элем. Сиз айткандай конституция аркылуу президент киргизсе деле биздин бүгүнкү Бишкек шаарынын кеңеши элдин атынан, Бишкек шаарынын тургундарынын атынан барганга жараша ошол талабын коюп туруп, биринчиден Бишкек шаарынын кеңеши эмне кылат? Бул бюджетти бекитет, структурасына макулдугун берет, анан аны көзөмөлдөйт. Биз барсак, Кудайым буйруса, ошол маселелерди дагы көзөмөлгө алып, көрсөткөн мэрди толугу менен талабы менен иштете алганга күчүбүз жетет. Өзүбүздүн арабыздан дагы тийиштүү кесипкөй адамдарыбыз бар. Биз ошолорду дагы көрсөткөнгө даярбыз. Ким, кандай планы бар? Кимдики? Ошо көрсөтө турган кишиңердики. Бизде командалуу жумуш биринчиден, экинчиден ал кишинин өзүнүн планы болбойт эч качан. Бизде саясий өзүбүздүн күч биримдик партиянын өзүбүздүн программабыз бар. Ошол программанын негизинде биз иш алып барабыз. Көрсөтө турган кишини ошол күнү кирип, Кудайым буйруса биз уткандан кийин ошондон кийин киргизебиз.
Рахмат. Кыргызстан Жашылдар партиясы. Во-первых, Конституция не позволяет, вносит и утверждает президент Кыргызской республики. Мы не имеем права нарушать законы, но мы можем вносить свое предложение президенту. Таких кадров у нас много. Ни коррупционеров, ни воров, ни жуликов, ни строительных олигархов их не будет, которые нарушают тротуары, застроились и другие пристройки творят. Спасибо. Эркин Касымович, конкретно. Конкретно айтайын, авангард стиля мы не будем за него голосовать. Хватит то, что ограбили людей, нищих сделали, они богатые стали, а бездомные еще больше стало. Рахмат. За него точно голосовать не будем. Рахмат. Замандаш. Сұрауыңызға Столица. Асхат мырза. Баарыбыз билебиз, жаңы конституция боюнча биздин президент ушул мэрибизди тандайт. Бирок чындыгында татыктуу, илимдүү, билимдүү, элдин алдында көп кызмат кылган адам болсо, биз колдогонго даярбыз. Себеп дегенде баарыбыз билебиз, эгерде бир жетекчи же бир кызматкер туура эмес иштерди кылып атса же элдин кызыкчылыгын коргоосо, депутаттарга жетпей туруп эле эл өзүнүн оюн айтып коет. Ошон үчүн биз чындыгында кыйын кадр келсе, билимдүү, илимдүү кадр келсе, эң маанилүү бул имандуу кадр келсе, биз ушу кадрды жаңы мэрибизди колдогонго даярбыз. Айколь, Кыргызстан. Вы можете задавать вопросы как адресно, так и общие для всех. Не, я хотел 3 новым партиям задать вопрос. Они имеют моральное право участвовать на этих выборах, потому что по избирательному законодательству новые партии не должны были принимать участие в этих выборах. Если они закон уважают, давай, отвечай. Ну, я думаю, что в Центральном избиркоме или Бишкекском ТИК люди сидят, люди, знающие закон. Паке, вы задали вопрос, пожалуйста, дослушайте. Эмоции мы все умеем показывать. Второе. Наша партия создана достаточно давно, но первые шаги она делает Бишкекский городской кеңеш. Она пользуется первой возможностью проявить себя и показать свои возможности. Мы не зарегистрированы вчера, чтобы не соблюсти какие-то законы нашей страны. Мы законопослушные граждане и специалисты, которые знаем, что мы делаем и для чего мы делаем. Поэтому я еще раз хочу повторить. Наша партия идет первый раз в Бишкекский городской кеңеш, но имеет определенную небольшую историю, за которой провела определенную свою работу. Рахмат. Столица. Сиздердин жооп. Мен жакшы түшүнбөй калдым сиздин сурооңузду. Мыйзам боюнча, шайлоо мыйзам боюнча жаңы партиялар катышпайт. Кара шайлоодочу жазылып турат. Анан мыйзамсыз ошону силер билип барсаңар, кантип анан мыйзам жолу менен иштейсиңер город кеңеште? Шайлоо жөнүндө 34-беренеде так айтылып турат. Катыша алат деп турат. Ал жерде ошон үчүн ЦИК дагы ошондой чечим кабыл алынды. Бул мыйзамдуу көрүнүш. Эң мыйзамсыз көрүнүш ошол партияларды катыштырбай койгон бул мыйзамсыз болот. Анткени үчүн биздин шаардыктардын тандоо укугуна жана ошол эле партиялардын тандалыш укугун чектелип коюлат. Рахмат. Рахмат. Башка талапкерлерге сурооңуз барбы? Замандаш. Жаңы да келгенсиңер. А мурунда болгонсуңар? Жок. Если мурун катышсаңар, просто эме Центр избирком дагы чечим чыгара элек, ошол маселени карап атышат. Айтып коеюн. Замандаш Союз партиясы 14 жылдык тарыхы бар. Бүгүнкү күнгө чейин элге кызмат кылып келген иштери бар. Биз туруктуу партиялардын бири болуп саналабыз. Биз ар бир шайлоодо өзүбүздүн программабызды элге сунуштайбыз. Анан 11 апрелде өткөн шайлоодо биз 16 шаарга катыштык. 16 шаардын ичинен биз 9 шаардан жеңип чыктык. Анан Суроо жок. бул жаңы келди деп атпайсызбы партиялар? Эми ар бир адам мындай элге чыгып, элге өзүнүн программаны сунуштаган укугу бар. Ушул эле партияларды киргизүү боюнча ушул шайлоого муну типтешти. Так скажем, этот вопрос не к нам, этот вопрос к ТИКу. Спасибо большое. Башка сурооңуз барбы, Бакыт мырза? Жашылдар партиясына маселен. Жок, ага жок. Рахмат. Күч биримдикте. У меня вопрос ко всем коллегам относится. Дагы берсе болот. Уважаемые коллеги, у меня вопрос следующий.
Мы много говорим о том, что мы сделаем определенные шаги, сделаем определенные жизненные условия для горожан, но все это в рамках бюджета города. На сегодняшний день у меня вопрос. Есть ли информация касаемо городского бюджета? И второе, самое главное, вы все знаете, что Бишкекский городской меж ежегодно утверждает бюджет города. В каком направлении работает бишкекский бюджет? И как вы думаете, его можно оптимизировать или что-то сократить, или что-то увеличить? Столица. Я конкретно скажу. Бюджет города Бишкек более 10 миллиардов. 10,2. По оптимизации. Я до этого уже сказал, мы можем сейчас на сегодняшний день имеем ресурсы поднятия бюджета до 4 миллиардов. Это 14 миллиардов мы можем. Каким образом? По оптимизации, я вам сейчас расскажу. По оптимизации, смотрите, элементарно, Бишкек Свет ежегодно тратит 320 миллионов сомов на содержание. Если мы можем применить инновационные технологии, новые освещения, виды освещения, мы можем за год 220 миллионов экономить. А это почти одна школа, средняя школа. По доходной части, я вам скажу, по Бишкеку, допустим, более 4000 земельных участков, сданных в аренду. По городу Бишкек более 2800 муниципальных зданий, сооружений, муниципальное имущество. На сегодняшний день подлежит конкретной инвентаризации, во-первых. Во-вторых, открытому для общества условий и честных конкурсов. И тогда мы сможем на сегодняшний день как минимум на 500 миллионов сомов по данной статье увеличить доходную часть. Спасибо. Можно дополнительный вопрос моему коллеге? А какой процент составляет этого дохода с аренды земельных и собственных имуществ? Конкретный вопрос, какое количество доходов? 10 миллиардов, из них почти 90% это налоговые доходы. Не налоговые доходы, 1 миллиард, примерно 1 миллиард. Из них около 30, от 1 миллиарда около 30% это доход от муниципального имущества. Спасибо. Рахмат, Айгөл, Кыргызстан. Я вот тоже интересовался, и вот в Бишкеке много денег оказывается. Много, очень много. До 70 миллиардов как бы собирается, но и 10 миллиардов остается. Это где-то 15%. Это нечестно. Бишкекчан, они воруют все. Давайте вместе с президентом скажем: уважаемый президент, давайте поднимите области. Давайте там, чтобы они тоже были перспективными, чтобы доходную часть носили, понимаете? Бюджетообразующее было. Понимаете? И для этого нужно добиться так, чтобы бишкекчанам, горожанам оставалось 70%. 30% мы можем дать в республиканский бюджет. Вот все. Рахмат. Жашылдар партиясы. Здесь вот у меня доходная часть и расходная, поддетальная есть. Вот депутаты 2016 года, как Тулеев сказал, они все разворовали по своим наказам. Площадки, что-то. Они для народа общего не такие мелкие работы проводили. Что я хочу сказать, наша программа партии обеспечить программа беспроцентной жилищного программы есть. Мы за 4 года 16 миллионов квадратных метров жилья введем. Из них минимум 25% будет сдано в бюджет мэрии города Бишкек. Это 4 миллиона квадратных метров, это 133 тысячи квартир, более 30 квадратов, это стандартов. Мы отдадим беспроцентная ипотека, государственная программа. Это будет нам люди, которых сейчас бездомные есть, которые в течение 20 лет без процента, это будет 5300 сом, в месяц будет платить, и жилье перейдет к нему в собственность. То есть это будут льготники, это которые получают минимум 250 тысяч, меньше 250 тысяч сом. То есть это 20 тысяч сомов, кто получает. Это обеспечено. А то, что сегодня получилось, олигархи строительные, вот наш мэр идет, кого в столице предлагает, Мирбек Макешев, авангардцы, таких мы близко не подпустим. 25% минимум тендер будет, который проведен, и те, кто внесет 25% туда, это 4 миллиарда у нас будет бюджет. 2 миллиарда, это инвестиции 4 миллиарда долларов. 2 миллиарда это будет налоги. В стране всему будет 6 миллиардов. И 2 миллиарда, это вот которые 4 миллиарда, если по 500 долларов мы возьмем, это будет 15 тысяч долларов жилье. Сегодня не считаю. Поэтому я говорю, почему я говорю, авангард стиль, вот эти все компании строители, они сегодня вместе с судами, муниципалитетом, с мэрами, с властью разворовывают, растаскивают все, что можно. И не запускают сюда инвесторов.
Первый приоритет будут иметь граждане наши, если нет, то будут иностранные инвестиции с хорошей репутацией. То есть вот, там что мы там считаем, 10 миллионов, 100 миллионов, ну, ребята, стыдно. Мы должны за 1 год увеличить бюджет на 1 миллиард, за 4 года, на 1 миллиард долларов. На 1 миллиард долларов. Все, сегодня 113 миллионов. Каждая вот эта квартира, которая доход пойдет, человек получит, будет у него 100 миллионов долларов в год давать. Вы представляете? Он будет платить 5300, 18 лет ребенку, лица с ограниченной ответственностью, учителя, врачи, милиционеры, журналисты, которые сегодня все нищенствуют, платят по 15-20 тысяч за квартиру, а олигархи все жирнеют. Да я их не пущу близко, я зубами стоять буду. Даже не изберусь, я буду вот акции создавать и сказать, вот этих рвачей надо гнать. Что они сделали? Ограбили банки, строительные компании. Куда дальше грабить? То есть бюджет, я распишу по детали, это только одну позицию. Что сегодня делают таксисты? Они не платят простые элементарные вот эти налог с таксиста 500 сом и 20 сом банковский. Один раз вот получился, один приходит, надо найти патент. Там где-то проект выиграл 1500 сомов, съездить в этот Кочкорку, стал обзванивать, ни у кого патента нету. Это сегодня 70 тысяч таксистов по 500 сом платить, 35 миллионов поступит в бюджет сегодня. 35 миллионов. Сейчас 35 миллионов, это можно 35 светофоров установить. Я уже не говорю, пешеходные и так далее. Представляете, какие деньги разворовываются? Денег много. Такие маленькие рестораны большие платят по 10-15 тысяч сомов налог. 15-20 тысяч сомов. Надо разобраться, где будет индивидуально патентирован. То есть каждый уголок, каждый комок, каждый таксист, каждый должен платить добровольно. Заплати налог, спи спокойно. Спасибо. Потом, чтобы не сажали за незаконное обогащение. Знаете, все строители убежали, 20 миллионов заплатили и уходят. Ну что такое? Ты укради миллиард, 10 миллионов заплатил, ну так не пойдет. 7 миллиардов уплатил, со штрафом должен платить. Спасибо. Рахмат. Замандаш. Спасибо большое за вопрос. Да, ну, насчет цифр уже сказали. Естественно, во-первых, бюджет должен быть прозрачный, то есть, так скажем, каждый квартал, каждый месяц на то пошло, именно БГК, мэрия должна, во-первых, отчитываться. Именно, и, безусловно, можно увеличить. На сегодняшний день именно в нашей программе есть такой пункт, как провести заново реестр, то есть сделать новый реестр муниципальных зданий. Многие наши муниципальные здания, то есть с советских времен, они просто так простаиваются. А кто основные налоги платит? Это в основном жители. То есть те же бизнесмены, те же за свет, за остальное мы платим. И провести именно реестр всех муниципальных зданий, где именно тех зданий, которые на сегодняшний день не эксплуатируются, скажем, не пользуются народом. И проводить аукцион именно вот участков и муниципальных зданий. То есть, а чтобы все это было, чтобы увеличить, так скажем, бюджет, главное, чтобы у нас в стране должна быть стабильность. Это очень важно. А когда будет стабильность? Когда наш народ, наши избиратели будут выбирать правильные партии, которые до сегодняшнего дня сделали много хороших дел для народа. И я хочу отметить еще одну вещь, что партия «Замандаш», не имея больших, так скажем, не имея больших кресел, не имея такой большой, так скажем, госслужащих, на сегодняшний день, не имея все это, сделала много хорошего. И в нашей программе именно по бюджету есть еще неоднократные, так скажем, пункты по увеличению. Эркин Касымович, ваши вопросы своим оппонентам. Ко всем. Сколько у нас потребность надо построить детских садиков, дошкольного образования и средних образований? И какая сумма денег надо? Чтобы выдержать санэпидемические условия. Как сказали, ковид, чтобы не заразить. Столица. Бишкек шаарында 97 гана мектеп бар. Бул 4 эсе аз болуп атат учурдагы талаптарга ылайык. Ошон үчүн эгерде так нормаларды сактай турган боло турган болсок, өзүңүздөр санап көрүңүздөр, бул 200дөн ашык мектеп керек Бишкек шаарында. Бирок бул маселени башкача чечсек болот.
Бул жанагы мен айтып өткен жеке өнөктөштүк менен, муниципалдык жеке өнөктөштүк менен азыркы учурда ошол маселени чечсек болот. Ал эми болгону Бишкек шаарында 27ден ашык эле муниципалдык бала бакчалар бар. Ошол бала бакчаларды жаңылышып калышы мүмкүн, бирок төмөн, абдан төмөн. Ошон үчүн бул маселени дагы ошол аутсорсингке берүү менен биздин жаңы муниципалдык билим берүү стандарттары, жаңы муниципалдык ошо бала бакчадагы стандарттарды бекитүү менен биргеликте баардыгын аутсорсингке барып, жанагы айтылып кеткен каражаттардын баардыгы ошолордун азыркы учурда тез арада баардык талаптарга жоопкер тийиштүү окуп ишти алып барса болот. Айкөл Кыргызстан. Если рационально использовать деньги и то, что бишкекчанам положено, и у них оставался в бюджете там 70%, да, мы можем школы и построить, и бесплатно учить, и детские сады тоже бесплатные были. Вот и все. Больше ничего не надо. Поэтому рационально использовать, чтобы действительно не воровали. Güç Birimdik'te. На сегодняшний день в городе Бишкек работают 98 школ и 86 детских садов. Хотел немного подправить. Я подчеркиваю о том, что этих количеств абсолютно не хватает. Я до этого отметил то, что на сегодняшний день город Бишкек растет. Он растет по населению, он растет естественным образом и неестественным, путем того, что в город Бишкек приезжают очень много наших горожан с других регионов. Здесь первые наши шаги. Что касается детских садов. Речь идет о том, чтобы ускоренными темпами возвращать те детские сады, которые до сих пор не вернулись со своего прежнего положения. То есть они используются в частном секторе, некоторые используются государственными структурами. Второе – это стимулирование частного сектора, чтобы эти детские сады максимально открывались, особенно в жилмассивах, и они начали работать. И третье, что я до этого отметил, есть государственный титул, куда включаются социальные объекты для строительства в Кыргызстане. Еще раз подчеркиваю, нужно работать над тем, чтобы в город Бишкек включался для строительства детских садов и для строительства школ. На сегодняшний день они, еще раз повторюсь, не хватает. Но для этого нужно принимать те меры, которые до этого я отметил. Рахмат, урматтуу талапкерлер, кечиресиздер. Мүмкүн болсо телефондорду өчүрүп, такыр өчүрүп койсоңуздар, себеби биздин үн жана башка аппаратураларга тоскоолдуктар жаралышы мүмкүн. Не выключено. Жаштар партиясы. Выключено. Суроңузду да бир жолу кайтып өтмөсүңүз? Бала бакчалар боюнча болчу. Бала бакчалар, чоң рахмат. Бала бакча жана мектептер боюнча. Биздин программабызда образование тармагын албетте камтылган. Тилекке каршы бүгүнкү күндө Мирлан Байкебиз айткандай, элдин саны көбөйүп жатат, бирок мектептин саны ушул бойдон турат. Биз ушул маселени чечиш үчүн бир нече багыттарды алдык. Биринчиси, бүгүнкү күндө жана башында айтып кетпедимби, муниципалдык зданияларды реестрге кылышыбыз керек. Бүгүнкү күндө көптөгөн жанагы объекттер, мындай айтканда, ээсиз жөн эле турат. Ушул объекттерди биз деген профилировать этип, садиктерди ушул жактарга камтысак болот. Анан кийин ушул эле бүгүнкү күндө библиотекада, китепканаларда жана музыкалдык школаларда көптөгөн биздин маалымат боюнча көптөгөн эмелер, комнаталар, ушул орундар бар. Ушул жерге биз деген подготовительный центр катары кылып, то есть нулевой класс болобу же садик болобу, биз деген ушул жерге мындай айтканда жарым күндүк садик куруп же кылсак болот, же мектеп кылсак болот. Анан кийин дагы биздин бүгүнкү күндө эми баарыбыз өнүгүшүбүз керек да. Анан кийин биздин программабызда жаңы дополнительный тил киргизүү жана IT курстарын киргизүү. Биз деген 21 кылым технологиялык кылым болуп аткандан кийин биз деген ушундай алдыга кадам кылышыбыз керек. Анан кийин бүгүнкү күндө ушул биздин мугалимдерибиз боюнча тилекке каршы кайрадан эле ушу зарплатасы абдан ылдый. Ушундуктан биз деген мындай материальный жактан дагы бир жардам беришибиз керек. Бул кандай жардамдар? Бул деген строительство жилых домов для преподавателей, для учителей. То есть биз деген бүгүнкү күндө жана айтып кеткендей эле көптөгөн ээсиз участкалар бар. Ушул жерге Мирлан мырза айтып кеткендей эле биздин
башка өлкөдө жашап аткан трудовой мигранттарыбыз көп жылдан бери жашап аткандар келе албайт, бирок ушул жактан элибизге жардам бергиси келет. Биздин маалымат боюнча Замандаш партиясы өзүңүздөр билесиздер, башында ассоциация болуп түзүлгөн. Биз менен ушу мигранттар менен байланыш бар. Ушу мигранттарыбыз, сыртта иштеп жүргөн адамдарыбыз элге жардам берүүгө даяр. И ваши вопросы, Аскар Мухтарбекович, своим Я хотел оппонентам. задать вопрос, на сегодняшний день остро стоит вопрос экологии. И ежегодно 1000 саженцев сажаем, но в итоге получаем ничего. То есть мы перед тем, как посадить, должны сначала думать о ирригационных моментах. То есть это то же самое, что поставить асфальт, а потом через неделю откопать и поставить трубу. Из-за этого наша партия предлагает, так скажем, такой конкурс. Ежегодно от именно партии Замандаш будет выделяться более 1000 саженцев, и мы будем устраивать конкурсы. То есть этих 1000 саженцев разделить на районы и устроить конкурс. Какой район больше всего, так скажем, сохранил этих саженцев, для них мы лично от политической партии Замандаш готовы построить либо же детский сад говорю, детскую площадку, либо же спортивную площадку. И хотел бы у вас у всех спросить, какие у вас, скажем, по программе есть планы по развитию, именно по озеленению нашего города. Жаштар партиясы сиздерден баштайлы. Первое, с зеленхоза мы весь бюджет заберем, каждому кубику дадим. И вот эти 1000 деревьев, и пусть кубик они своего дворника изберут, который будет ухаживать за саженцами. Это первый такой будет. То есть мы заберем скоррумпированной структуры, туда деньги общественному городу заставим. Второй вопрос. Экология, смог. Смог решается вопрос. Мы будем просить, придя к власти, у правительства, чтобы Карагичинское месторождение, Карагичи отдали в мэрию, году Бишкек. Мы должны поставить ГОК, горно-обогатительный комбинат. То есть будет уголь приходить полукоксом, только будет бездымный. Тогда будет и бензин, евро 4, евро 5, все стандарты, авиакеросин, все будет, и железная дорога. И обеспечится 25-30 рабочих мест. 25-30 рабочих мест. Мы будем бензин торговать. Фишер-Тропше есть такой комбинат, Россия вот уже с 1945 года Сталин забрал. 4. Если вот горожане помнят, бензин был красный, синий, 66, 76, это с угля, с бура угля перерабатывали. То есть это большое производство будет, это будет железная дорога построена, это будет парники, то есть город будет чистый. Город чистый. Без него не решится. Остальное вранье, которое сегодня правительство говорит, и другие депутаты, и мои коллеги, которые говорят, на газ переведем, то еще на что-то, пока из полукокс не поступит к нам в Бишкек, мы перестанем травить людей углекислым газом, мы травим хуже ковида. Эти вопросы будут решаться. Спасибо, уже время. Рахмат. Күтпиримдикте. У нашей партии есть несколько своих позиций и механизмов по озеленению города. Конечно, все мы мечтаем, чтобы город Бишкек стал тем же городом Фрунзе, о котором все мечтают и хотят вернуться именно в части его зелени. У нас есть ряд предложений, такие как наша гражданское общество на самом деле сегодня очень активно. Вот эти дворовые наши активы хотят сами оказывать какие-то услуги или улучшать свои дворы или кварталы. Город Бишкек в лице мэрии считаем, что должны выдавать бесплатно саженцы для того, чтобы эти участки могли сами гражданский актив заниматься озеленением. Следующее, что касается зелени и газонов. Вот эти семена, они на самом деле доступны, и эти семена нужно тоже предоставлять этому активу. Это вне той работы, которую делает Зеленхоз. Но и самое главное, здесь надо, мне кажется, пойти системно на исправление ирригационного вопроса. Я вот буквально примером приведу. Улица Ахунбаева возле Советской. Асфальт проложили, положили магистральный лоток. Слушайте, магистральные лотки, они идут без вот этих дыр. Соответственно, та вода, которая течет ручьем, она не попадает к этим деревьям. И, соответственно, мы видим те проблемы, которые его сегодня есть сейчас. Буквально только июль, но мы как осенью уже теряем листья и теряем вот эту зелень, которая у нас есть в городе. То есть подходить еще не только вот к озеленению, да, вот сажать деревья, улучшать газоны, но и улучшать систему ирригации.
каким образом вода доходит до нижней зоны, когда начинается с верхней зоны, где эти лотки, как эти воды уходят туда. То есть здесь комплексный подход, который нужно решать по каждому участку и по каждому кварталу самостоятельно. Рахмат. Вчера, 7 июля, мне исполнилось 60 лет ровно. Вот. Я знаю, здесь живу уже около 40 лет. Во Фрунзе, в Бишкеке, я это помню и знаю. В мединституте учился. Какой он зеленый был, чистый, опрятный, культурный, воспитанный. Во что превратили? И это я хочу это сделать, действительно. Потому что надо с чем-то сравнить. И те, кто сейчас молодые идут, они не знают, что такое Фрунзе. А надо с чем-то сравнивать. Поэтому это первая первоочередная задача – спасти людей от пыли, угара и газа. Столица. Мы специально выдвинули кандидата в мэры города Бишкек, так как все наши программные части должны обеспечиваться именно исполнительным органом власти местным. Теперь по экологии. Я что хочу сказать. У нас система предусматривает то, что каждый горожанин может обозначить то или иное место, где есть проблемный участок. Это раз. По этому участку мэрия должна оперативно работать. Во-вторых, инвентаризация полная ирригационной системы, ремонт и обслуживание. Третье, по саженцам перейти от декоративных к крупномерным, поскольку это более эффективно на сегодняшний день. И, конечно же, на сегодняшний день мы должны понимать то, что граждане должны участвовать именно в том, когда они ставят перед депутатами, перед исполнительным органом наказ, что мы должны делать. Повестку дня должны определять горожане. Вот. Из этой системы мы конкретно говорим. 10 тысяч деревьев заложено в бюджете. Когда на сегодняшний день мы можем использовать эти финансовые средства, к примеру, да, увеличить до 40-50 тысяч саженцев в год. И это реальные цифры. Уважаемые кандидаты, вот, меня напомнили то, что про Мирбека Макешева. Мирбек Макешев, он наемный работник. Он наемный работник той компании. Кроме этого, он в других компаниях также наемный работник. И является экспертом, аналитиком, кризис-менеджером. Поэтому я думаю, если, дай бог, пройдет партия зеленых, мы совместно проведем инспекцию каждой выданной земли и проверим каждую строительную компанию на соответствие требованиям законодательства. Спасибо. Асхат Нарынбекович, у вас остается 2 минуты. Вы можете задать вопросы своим оппонентам. Так, Айкөл Кыргызстан. Күчберемдик, да? Ну, я немножко до этого конкретные вопросы, конкретно вроде старался отвечать, но теперь чуть политические, да, так скажем. Күчберемдике. Ахмат Келдебеков, Нариман Тюлеев, такие личности сейчас муссируются в СМИ, то, что они стоят за вашей партией. Не могли бы вы сами сконструировать свою партию, допустим, как мы, и идти вперед? Спасибо. Мирлан мырза, кечиресиз, сиз дагы суроо бергенге убакыт алып калууга аракет кылыңыз. Мен жооп берейин бул суроого. Тиги айтылган адамдарды боюнча ал кишилер өзүнүн интернет баракчасына кечээ күнү колдоосун айтканда биз деле аябай сүйүнгөнбүз. Кандай болсо дагы алардын биздин артыбызда турганына мен мындай аябай күлкүлүү кабыл алдым. Сиздер өзүңүздөр Эркин Байке уже айтып кетти, кимдер артыңыздар турат, ошондуктан сиздер өзүңүздөрдү караңыздар. А биз боюнча мен айтып кеттим, что бул биздин агаларыбыз бизди колдоп, бизге андан башка дагы башка биздин белгилүү биздин Кыргызстандагы жарандар бизди колдоп атат, биз ошого ыраазыбыз. Демек колдоп атышат. Андан башка дагы башка агайларыбыз да колдоп атат. Рахмат. Айкөл Кыргызстанга сурооңуз барбы? Мен бир тактоо бүгүнкү күнү биздин партиябызды чынында колдогон адамдар аябай көбөйдү. Биз ошого ыраазыбыз. Бардыгыңыздарга чоң рахмат. Айкөл Кыргызстанга сурооңуз барбы? Асхат мырза. Буга чейин иштеп келдик дедиңиз. Программаңызды чынында азыркы учурда жанагы каражат маселелери ар жак бир жак боюнча айтып келдиңиз. Ошолор боюнча реалдуу кадамдарыңызды мындай жалпы коомчулукка да айтып берип коюңуздарчы. Биздин партияда бизнесмендер жок. 10 киши биринчи десяткада. Лященко Евгений Евгеньевич, 30 жыл руководитель аппарата Жор Кеңеши. Эмиль Ниязов, 25 жыл Жор Кеңеште пресс-службада. Булардын опыттары
Абдрахманов сол нацтастай істеген, Абдрахманов болот 25 жыл соцзащита. Бұлар азырқыға шейін 30 жылдан іштеп, еметіп, бір да ордаған жоқ та, таза келе жатады да. Бұларды ешкім, ошолардан депутат болуш керек, потому что билимді, опыты бар, ошондой. Бізде ошондой бар. Бір да бизнесмен жоқ. Рахмат. Мирлан мырза, сіз Мен де сұраңыз. кесіптешіме ошондой эле суроо бар эле. Сиз дагы чын жүрөгүңүздөн айтыңызчы, сиздердин артыңыздарда Султанов менен мырза жана Абилдаев мырза турабы партияңыздарда? Анан экинчи эле суроо, сиз бая саламаттык сактоону аутсорсингге беребиз дедиңиз, анан билүү бирим системасын аутсорсингге берем дедиңиз. Сиз конституцияны билесизби? Бүгүн конституцияда толук жазылган. Билим берүү, саламаттык сактоо бул толугу мамлекеттин тарабынан камсыз кылуу. Бекер. Аутсорсинг деген сөздү билсеңиз, бул жеке адамга өткөрүп берүү. Ошондой эле ал жерден ал аутсорсингке берген компаниялар акча алат. Билим берүүнү кантип аутсорсингке бересиз? Саламаттык сактоо больницаны кантип аутсорсингке бересиз? Ошол эки суроого жооп берип койсоңуз, чоң рахмат. Биринчиден, атап өткөн Кудай турат, тааныбайт экен чын. Кайсы фамилиялар экен? Мынакей, бул биринчи жообум. Экинчиси боюнча, конституция боюнча мамлекет бекер бериш керек. Мамлекеттин кызматын муниципалдык өзүбүздүн тармактарда иш алып барып атабыз. Ошол жарандарга бекер бериш керек деп турат. А кандай төлөп атат? Азыркы учурда деле финансирование с бюджета идет. Поэтому вопрос это некорректный, я считаю. Спасибо. Вы про аутсорсинг ответьте, пожалуйста. Я говорю про аутсорсинг. Мы оплачиваем обучение детей, школьников и болеющих наших сограждан. Спасибо. Рахмат. Бакыт Макенович, у вас остается 3 минуты и 34 секунды. Столицаға суроо берсеңиз болот. Нет, можно я всем задам? Тилекке каршы убакыттар. Я сейчас объясню. Избирательный закон, законодательство не знает, оказывается. Конституция боюнча, вот сейчас говорит, Кудай бурса, дай бог деп, Кудай деп турасыздар да. Вот. Силер мамлекет жумушка баратасыңар, на госслужбу, станете депутатами. Вы тогда отречетесь от Бога, потому что в Конституции у нас осталась норма. Религия отделена от государства. От всех религий постсоветские, они убрали это сразу в 90-х годах. На сегодняшний день только в Северной Корее есть атеизм, который на государственном уровне борется с религией. Понимаете? А вы должны быть тогда атеистами. Вы отречетесь от Бога. 8 секундаңыз бар екен. Биринчиден, имандуу адам ар дайым элди ойлойт. Президент болосуңбу, короодо шыпыруучу адам болосуңбу, жүрөгүндө иман болсо, Кудай деген нерсе болсо, ар дайым жакшылык кылууга аракет кыласың. Рахмат. Эркин Касымович, сиздин 3 секундаңыз бар екен. Жооп бересизби? Голосуйте за номер 7, партия зеленых. Рахмат. Мирлан мырза, сизде тилекке каршы 1 секунда экен. Столица. Жооп беришим керекпи? Каласаң. Эми айтып коеюн, мыйзам боюнча конституцияда берилген баарыбыз тең кандай дин тутабыз, ошо менен тутабыз. Иман жүрөгүбүздө Кудай ар бирибизге өзүбүз үчүн ар дайым болуш керек. Имансыз адам бийликке барбаш керек. Рахмат. Рахмат. Столицада 34 секунда, сизде 2 мүнөттөн ашык убакыт калган экен. Мүмкүн болсо Аскат мырза калган секундаларды айрым позицияларды бекемдөө үчүн колдонсоңуз болот. Сиз биринчи айлампада Бишкек шаарынын мэрин сунуштоо боюнча конкреттүү суроо бердиңиз эле. Мүмкүн биз дагы ушул суроого өзүңүздүн пикирди уккубуз келет. Биз учурда баарыбыз кеңешип биздин программаны ишке ашырыш үчүн аткаруу бийлигине өзүбүздүн кандидатыбызды сунуштадык. Сунуштоо биздин укугубуз. Мыйзам чыгаруу элдин укугу. Баардык укуктарды биз колдонуу менен элдин көйгөйүн эл аркылуу чечүү маселесин биз ишке ашырып жатабыз. Мирбек Макешевди учурда эксперт, аналитик катары, кризис менеджер катары биз колдоп, ошону чыгарып атабыз. Анын аркасында баарыбыз турабыз, айтып аткан программабызды ишке ашырабыз. Рахмат. 8 секундаңыз бар. Жетет. Колдонбойсуз. Бакыт Макенович, у вас остается меньше 3 минут. Вы можете использовать ее для укрепления своей позиции. Да. Уважаемые граждане Кыргызстана, по Конституции действительно религия отделена от государства. Что это означает? Все говорят, у нас светское государство. Есть 3 типа светскости. Первое, это когда религия отделена от государства, от общества совсем. Это тотальный. Когда это был Советский Союз. Второе, когда, я хочу добавить это, второй тип светскости, это когда религия отделена от государственной власти.
Бақыт мырза, мүмкін болса біз Бишкек шаардык кеңешине депутаттарды Жок, шайлоонун ошо- алкагында дебат ошо- уюштуруп атабыз. Сиздин Тура, суроолоруңузда, тура. сиздин Булар пикирдагы саясат- шаардын маселелерине байланыштуу болсо жакшы болот эле. Кой тұрыңыз. Бұлар азыр саясатқа барышат да, тура? Чоң саясатқа. Анан жорку кеңешке барат, президентке чейин барышат. Бұлар азыр жаштар болып азыр айтып атпайбы, біз барыбыз билебиз депчи, барысын. Мына ошол жакта кичине конституцияны мен суранам да. Мыйзамдарды окугулачы. Мына мен сунушум бар эле депутаттарды 35 жаштан болгонучу. Эмне үчүн? Силер еще турмушту билбейсиңер, жашоону билбейсиңер. Анын баарысын өтүш керек. Эмне кылдыңар ошол жактачы? Мектеп убагында, студент убагында иштеп атканда бир жакшылык жасадыңарбы депчи. Ошону анан эметип анализ кылып барыш керек да. И то баарысы болбойт. Акыл эсиндечи. Баарысы болбойт. Бири 10% эле болот да. Мен как врач, невропатолог айтам да. Ошондуктан силер да мен жашсыңар. Кичине окугулашы. Мына жаш балдар бар, грамотный да. Айтып атышат эми. Бирок алардыкычы эме боорукерликти жок экен. Адамгачы. Силер баарыңар адамды унутуп атасыңар. Моякта ар бир бизнесте, ар бир эмеде, базарда, ар бир маршруткада ошол жакта адамдар иштеп атат. Биздин кыргыздар ошолорду кантип анан айдайсыңар? Ошолорго жумуш табыш керек. Ошондуктан айтып атпаймынбы? Кыргыз элди ойлонуш керек. Мындай жөнөкөй эмес. Бишкек болтур, Бишкек шаарына. Бирок силер Бишкек шаарды ойлобой, бүт Кыргызстанды ойлош керексиңер да. Ошондуктан айтып атпаймынбы? Ошол мыйзамда религия отделена от государственной власти дегендечи, бирөө мага суроо берди журналист. А почему там во Франции, говорит, тоже религия отделена от государства, хиджабы не дают надевать? Я говорю, от государственной власти, а государственной власти это тоже госслужащие и учреждения государственные, понимаете, они от общества. А есть отделена от государственной власти, есть официальная религия, понимаете? Бақыт мырза, мүмкін болса шаардын маселелерине кайрылсаңыз. И вот это Великобритания и Египет. Там разрешается. Ошондуктан ошону билип, силер ошол жака баргандачы, кичине жана Жапаров айтканда, Кудайдын астына деп, так конституция аткарам деп. А Кудай жок деп жазылып турат конституцияда. Бақыт мырза, мүмкін болса Ошон үчүн 5 секунд бар да. Баарысына каршы деп шайлагыла депчи, ошо суранам. Аскат мырза, сизде 7 секундда калган экен, колдоносузбу? Колдонуп коюн. Кудай жок деп айтыштан алыспыз. 70% Бишкекке калтырабыз, калган 30%-ты чет жакка беребиз деген кишинен угуп атабыз да. Урматтуу талапкерлер, ушуну менен биз дебаттын экинчи бөлүгүн дагы жыйынтыктайбыз. Алдыда сиздер 1 мүнөттүк убакытты шайлоочуларга кайрылуу жана корутундуу сөз үчүн колдонсоңуздар болот. На этом мы завершаем второй раунд. У вас остается по 1 минуте для обращения к своим избирателям. Столица. Урматтуу Бишкек шаарынын тургундары. Мен көп нерсе айткым келбейт. Шайласаңар, шайлайсыңар, шайлабасаңар, аны да көрөбүз. Бирок эң негизгиси учурда баарыңар көрүп турасыңар азыр. Бир топтогон көйгөйлөр чыгып атат, акча тараткан чыгып атат. Бир 10-15 килограммдык союзге алданбагылачы. Урматтуу Бишкек шаарынын тургундары. Уважаемые горожане, я прошу всех активно принять участие в выборах и не продавать свои голоса за 10-15 килограммов моркови. Голосуй за столицу номер 14. Спасибо. 26 секундаңыз бар. Да, 26 секундум бар. 24. Урматтуу Бишкек шаарынын тургундары, биздин партия так иш аракеттерибизди ишке ашырып баштадык. Эң негизгиси жанагы биз чыгарган петициябызды мэрия структурасын оптималдаштыруу боюнча колдоп бериңиздерди суранабыз. Экинчиден, азыркы учурда Бишкек шаарынын башкаруу системасын ар бир Бишкек шаарынын тургуну Бишкек шаарын башкарууга катышуусун үндөйбүз. Спасибо. Айкөл, Кыргызстан. Кыргыз элим, бүгүн биз же элге ишенбей калдык, Кудайга да ишенбей калдык, шындыгында атабыз. Мына атам мен врач болчу. Ыр жазчы, жүрөгүмдө кыргызым деп. Көркү жок асман жылдызсыз, жүрөгүм сокпойт кыргызсыз. Мекеним, толор мекеним, жашоо жок сенсиз кыргызым. 1980-жылы өтүп кеткен атам 46 жашта. Ошол союз убагында ошонтип айтып жүргөн да. Герт башым, кыргызыма өмүр бою карызмын. Кыргыз болуп төргүлгөнүмө сыймыктанам. Анткени элимдин пээлинде кең пээлдүүлүктү, мейман достукту, меймандыкты, боорукерликти, имандуулукту, намыскөйлүктү башка элдерден көрө да байкада албадым. Элим аман болуп, укум тукуму эсе бериши үчүн чалыкпай эмгектеним керек. Ошентип мени атам үйрөткөн да. Ошондуктан биз чалыкпай иштейт деп атабыз, бирок силер ишенбей калдыңар да шайлоого келбейсиңер.
көпчүлүгү. Ошондуктан баарысына каршы эле деп койгулачы. Эмне үчүн? Күч биримдикте. 11 июля – очень важный день. Это день выборов депутатов Бишкекский городской кеңеш. Мы выбираем людей, которые будут защищать либо ваши права, либо свои интересы. И выбирать вам, кого вы хотите видеть. Я уверен, что каждый из вас хочет выбрать достойного кандидата. Я призываю всех вас не упустить этот шанс. Судьба моего народа – это моя судьба. А судьба наша в наших руках. Я Мирлан Парханов. И наша партия «Сила в единстве» идем в Бишкекский городской кеңеш благими намерениями. Удачи всем нам. Спасибо. У вас 21 секунда остается. Урматтуу Бишкек шаарынын тургундары, урматтуу достор, урматтуу бир туугандар. 11 июль күнү баарыбызга албетте белгилүү күн. Мен ойлойм, силер өзүңөрдүн активдүүлүгүңөрдү көрсөтүп туруп, ошол күнү шайлоого барасыздар. Өзүңөрдүн жүрөгүңүздөр менен шайлайсыздар. Номер 6 күч биримдикте. Рахмат. Кыргызстан Жашылдар партиясы. Уважаемые горожане, мы уже забыли, горожане, что такое государственная социальная политика. Забота о людях, забота о детях. Голосуя за партию «Зеленых Кыргызстана» номер 7, мы решим 100 школ с 1000 мест и 50 садиков, то есть с 500 мест. Это будет 150 миллионов долларов в течение 3-4 лет мы найдем. Я источник сказал, где находится это. Мы также создадим 50 тысяч сомов дошкольное образование, будет образовательный ваучер. За каждым ребенком будет ИНН ходить. И 100 тысяч сомов за каждым ребенком школьного возраста и вуза. То есть будет обеспечен. Уважаемые горожане, еще раз, или вам голосовать за кучку дельцов, жуликов и воров. Поэтому просим вас, всех, еще раз всех горожан проголосовать за номер 7 партии «Зеленых Кыргызстана». 7. Спасибо. Партия «Замандаш», ваша минута. Урматтуу шаар тургундары, урматтуу шайлоочулар. Замандаш партиясынын иш аракеттери, кызматы ар дайым элге арналып, мамлекеттин өнүгүүсүнө багытталган. Жана сиздерге жүрөгүмдөгү бир нерсени айткым келет. Бала кезде атамдын жасап жаткан иштерин көрүп, угуп, сезип, мен да чоңойсом атамдай болом деген кыялым бар эле. Эми кыялымды орундатууга убакыт келди. Сиздердин колдооңуздар менен биз Бишкекти өнүктүрө алабыз. Урматтуу шайлоочулар, номер 5 Замандаш саясий партиясына добуш берип коюңуздарды өтүнөм. Уважаемые граждане, уважаемые избиратели, деятельность партии «Замандаш» всегда была направлена во благо народа и государства. Наша программа охватывает всю деятельность города, и ее реализация преобразует нашу столицу в лучшую сторону. Мекен үчүн бир бололу Замандаш. Рахмат, урматтуу талапкерлер. Ушуну менен Бишкек шаардык кеңешинде талапкер болуп жаткан саясий партиялардын теледебаттарынын 3-чү күнүн жыйынтыктап жатабыз. Келип катышып, шайлоо алдындагы программаңыздарды шаардыктарга таанытканыңыздар үчүн ыраазычылык билдиребиз. На этом мы завершаем третий день теледебатов кандидатов в Бишкекский городской кеңеш. Ну а завтра заключительный день теледебатов, где на площадке общественного Первого канала встретятся кандидаты от политических партий. Социал-демократы, Гелечек будущее, политическая партия мигрантов, застройщиков и аграрной реформы Жаңы Мезгиль, Биздинель и Атажурт Кыргызстан. Не пропустите 9 июля в 22:15 заключительный день теледебатов Бишкекский городской кеңеш. Спасибо всем за внимание. Алеми бүгүнкү теледебатка столица Айкөл Кыргызстан күч биримдикте Кыргызстан Жашылдар партиясы жана Замандаш саясий партиянын өкүлдөрү катышты. Берүүнү мен Амантур Шергазиев жана кесиптешим Мээрим Мадамбекова көз алып бардык. Эртең биз дебаттын жыйынтыктоочу бөлүгүнөн амандашканча саламатта туруңуздар.